Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Жумуштарга орноштуруу долбоору. Бизде жалаң гана официалдуу компаниялар, официалдуу жумуштар. Россия мамлекетине, Польшага, Кыргызстан боюнча дагы иш алып барабыз. Кудай буюрса, жакын арада Бишкек шаарында офистерди ачабыз. Урматтуу мекендештер, кимде ким ошол жумушка иштегенди каалаган болсо, барам деген болсо Россия мамлекетине, жашоо шарттары ошого такап турган болсо, биздин жакшы иштер бар. Жумуштарга орноштуруу долбоорунун +7 991 87 88 230 WhatsApp номеруна жазыңыздар, биз баардык суроого жооп беребиз. Урматтуу мекендештер, азыркы убакта кимде ким Россия мамлекетинде болгон болсо, бизде нан заводу жумушка чакырып жатат. Ошондой эле LG компаниясы Подмосковьеде биздин мекендештерди жумушка чакырып жатат. Азыр 10дой адам керек LG компаниясына. Кимде ким могу LG компанияда иштегенди каалаган болсо, келип иштеп калсаңыздар болот. LG компаниясындагы айлык акы 3100 жазылат. Ошондой эле эки маал тамак ашы бекер, регистрациясы бекер болот, ошондой эле жатакана бекер болот. Урматтуу мекендештер, кимде кимде ошол Россия мамлекетине тиешелүү документтердин баардыгы болсо, LG компаниясына жумушка орношуп калсаңыздар болот. Сизде деген паспорт болуш керек, регистрация болуш керек, миграционный карточка болуш керек, ИНН, СНИЛС болуш керек, перевод паспорта болуш керек, ДМС же ОМС болуш керек жана сведения о трудовой деятельности болуш керек. Урматтуу мекендештер, кимде ким ошол LG компаниясына барам, иштейм деген болсо, жогоруда айтып өткөн тизмедеги баардык документтерди чогултуп, мага телефон чалыңыздар, жазыңыздар, анан жумушка орношуп каласыздар. Жакшы, кургак, таза жумуш, эки маал тамак ашы бекер, жатаканасы бекер. Подмосковьедеги LG компаниясы азыркы убакта ошол стиральный машинаны чыгарып жатышат, ошондой эле холодильник чыгарып жатышат. Жакын арада болсо ошол телевизор жана телефон чыгарганга басым жасашат. Ошо менен айлыктар дагы көбөйөт. Андыктан келиңиздер, иштеп калыңыздар. Жакшы иштер бар. Жумуштарга орноштуруу долбоору. Колдон келишинче таза, кургак жумуштарга, официалдуу компанияларга биздин мекендештерди орноштурабуз. Биз жиберген маалыматтын баарын так, туура кабыл алып, анан жумушка орношуп калыңыздар. Ушул видеону бөлүшүңүздөр, лайктан басыңыздар. Жакшы иштер бар долбоору адалдуу иштерди иш аткарып келет. Ошон үчүн биздин YouTube каналын колдоп, ар дайым бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Ислам Калдаев, жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбоору. Ошондой, урматтуу айымдар жана мырзалар, кыргыз мекендештер, казак туугандар, кимде ким иштегенди каалаган болсо, бул жакта ошол казак туугандарды, кыргыз мекендештерди баардыгын официалдуу жумуштарга чакырабыз. Баардык документтер болуш керек. Бул болсо сизде паспортуңуз, миграционный карточкаңыз, регистрацияңыз действующая, ошондой эле дактилоскопияңыз, ИНН, СНИЛС, перевод паспорта, ДМС же ОМС, ошондой эле сведения о трудовой деятельности болуш керек. Анча мынча документтерге жардам беребиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, LG компаниясы Подмосковьеде жаңыдан иштерин кайрадан баштады. Бул жакта азыр кайрадан жаңы баштаган үчүн айлыктар 3100дөн башталат. Ошондой, сиз көрүп тургандай, конвейерде холодильниктер, ошондой эле стиральный машиналар келип турат. Ар бир адам өзү үйрөнгөн боюнча ошондой детальдарын, стикеровкаларын жабыштырып, бурап, ушул холодильниктерди чыгарып турасыздар. Өтө жакшы жумуш, кургак жумуш, таза жумуш, белая компания, белая зарплата. Андыктан кимде ким иштегенди каалаган болсо, иштеп калыңыздар. Урматтуу мекендештер, бул жакта дагы заводдун планы боюнча LG компаниясы телевизор да чыгарат экен. Ошо телевизор чыгарган моменттерде, ошондой эле телефон чыгарган моменттерде айлык акы дагы көбөйөт. Андыктан сиз эмтен орношуп калып, иштеп калып, опыт алып, опыттан кийин, анан кийин бригадирге чейин да башка чоң чоң должностторго өтүп кетсеңиздер болот. Кимдер ким ушу бытовой техниканы өндүрүүгө кызыккан болсо, барам деген болсо, жазылыңыздар биздин WhatsApp группага, Ютубтан колдоңуздар, лайктан басыңыздар. Ар кандай ар тараптуу видеолорду көрбөстөн, ушундай иштер боюнча, жумуштар боюнча, өнүгүү боюнча бизди колдоп коюңуздар. Дагы да кайталайбыз, бул жакта 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар, график работасы, же болбосо 5-2 деген дагы графиги бар. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейинки күндүзгү иш же болбосо кечки саат 8ден эртең мененки 8ге чейинки түнкү иш болуп бөлүнөт. Өзүңүздөр көрүп тургандай, баардыгы бул ошол заводдон алынган видео кадрлар. Андыктан иштеп калыңыздар, келиңиздер. Айлык акысы, кайталайбыз, 3100дөн өйдө башталат. Эки маал тамак ашы бекер болот, регистрациясын кылып берет. Орусчаны билиш керек, урматтуу мекендештер. Андыктан кимде ким Россияга барып калган болсо, документтери бар туруп жумуш таба албай калган болсо, ушул видеону бөлүшүңүздөр, бизге катталсын, жазылсын. Биздин WhatsApp номерибиз +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppтан жазыңыздар, биз баардык суроого жооп берүүгө даярбыз. Кыргыз мекендештердин арасынан дагы ошол 18 жаштан 55, 60ка чейин дагы жумушка алышат. Болгондо жумушка жөндөмдүү адамдарды алышат, анан дагы айымдарды дагы жумушка алышат. Ошол себептен келип иштеп калыңыздар, өнүгүңүздөр, үйрөнүңүздөр. Анан биз сиздер менен ар дайым чогуу болобуз. Урматтуу мекендештер, LG компаниясы ар дайым официалдуу компания, ошондуктан эч коркпостон келип иштеп калыңыздар. График работасы: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Эртең мененки жумуш, түнкү жумуш болуп бөлүнөт. Ар кандай багыттагы бул жерде позициялар бар, ошол позицияларды өздөрү үйрөтөт. Андыктан иштеп калыңыздар. Дагы иштейм дегендерди чакырып айтыңыздар, биз колдон келишинче жумуштар менен бөлүшүп турабыз. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Ар дайым изденүүдөбүз, жакшы иштерди табып берип, жакшы жумуштарга орноштурабыз. Бир гана Россия эмес, Польшага дагы, кудай буюрса, жумушка орноштурабыз. Ошондой эле Кыргызстандан дагы жакшы жакшы компаниялар менен иштешип, сиздерди жумушка орноштурабыз. Жөн гана үйдөн отурбастан иштеңиздер, акча табыңыздар, аракет кылыңыздар. Ошондо Аллахым баарыбызга берген болот. Жаман сөз жазбаңыздар. Ар дайым жумуш үстүндө жүргөндөн кийин жалаң гана жумуштар боюнча сүйлөшөлү. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.